Assalamu alaikum, ardaqtı TJRK kanalıбыздын көрүүчүлөрү. Биз мынау атайын Европа, жана ошондой эле Япошка, Кореянын унааларындагы жарыя кылып жаткан учурубуз. Андыктан көзөмөлгө жакшылап алып карап туруңуздар. Биз сиздерге жарнаманы баштайбыз. Kia Sorento. Чыгарылган жылы 2020 жыл. Дизель. Коробка автомат. Баасы келишим баада дейт, азыр бул жактан сурап берем баасын. Телефон номерлери турат. Чыгарылган жак Кореядан чыгарылган. Свежий. Көрсөңүздөр болот, абалы сонун, мына окумуш. Алыстан дагы жакындан дагы көргөзүп коеюн, э? Силерге жакшы чыгарылыш болсун. Ал эми ички салонуна дагы көзөмөл жүргүзөлү. Электропакет, кожный салон. Мультирульдугунда байкасаңыздар болот. Передний задний камералар менен биргеликте полный комплектациясында бардыгы бар. Бул жактарда жайгашкан автомат коробка. Мына бир гана люк гана жок, потолокто. А так бардык жагында полный комплектациясы менен бар. Подогрев дагы бар. Сиденье подогрев. Көрсөңүздөр болот. Ага, баасын канча дедиңиз? $32,000 дейт. Номер оформлений болуп эле экен, бирок кандай болуп калат ага? Сатып алган адамдын өзүнө эме кылабыз же өзүңүз кылып бересизби? Келишебиз. Келишет дегенсиздер. Модели жаккан болсо, көрүнүшү жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Мен номерлерин калтырып коем. Комфортно деп мына ушул унааны айтат. Караңыздарчы укмуш. Келгенине бул унаанын, автоунаанын Кыргызстанга болгону бир 20 күндөн ашыптыр. Башты бир айга жетип калыптыр. Бул жерде номерлер турат, жазып алыңыздар. Чалып телефон номерлерине жакса аласыздар.